Өлкөдөгү илимдин жападан жалгыз жашыл аянтчасы бул улуттук илимдер академиясы. Илимий техникалык прогресс окумуштуулардын ачылышына көз каранды. Бирок окумуштууларга, илимпоздорго тийиштүү деңгээлде көңүл бурулбай жатканы өкүнүчтүү. Айлыктын аздыгы жана илимдер академиясынын учурдагы президентинин жүргүзүп жаткан реформаларына нааразы болгон академиянын кызматкерлери жыйын өткөрүштү. Июча, январь, февраль, март 50% зарплата усталба калып атабыз. И апрельде бизге жана 20% өзүбүздүн сокращение боюнча зарплатаны тыйыны сакталып ошол берилип атат. И мамлекет 10% берип калды да. 30%тин ордунда. Биздин ой пикирибизди эске албастан, академиянын президенти Мурат Жуматаев, философия илимдеринин доктору Нуркан Саралаевты директорлук кызматка дайындады. Мындай кадамын ал Саралаев Абылгазиевдин бир тууганы болот. Ошондуктан аны ордунан алып таштай албайм деп түшүндүргөн. Саралаев является родственником Абылгазиева. Айлык акынын аздыгынан тышкары бир катар туура эмес кадрлардын коюлуп кетиши тууралуу да аталган жыйында сөз болду. Ал сак учурдагы өкмөт башчынын бир тууганы майлуу сүттүү орундарда отурат. Жана дагы ботаника багына башчыгылып таптакыр башка тармактын адиси географты коюшту дешет нааразы болгон илимдер академиясынын өкүлдөрү. Если про чистый оклад. Учурдагы илимдин докторлору менен кандидаттары алып жаткан айлык акы чынында эле күлкүгө ээрлик деңгээлде. Мына мен профессор болуп туруп колума 8500 сом гана алам. Бул эмнеге жетет? Азырго биз иштеп туралы. Бирок жаштар келсе ушунчалык аз айлыкка иштемек беле. Студенты на полставки берут, но 2000 не получают. Жыйында кадрдык маселелерден тышкары институттар жоюлуп, жөн гана бөлүм болуп калганы да талкууга түштү. Ушунча кине коюлган жетекчинин дагы өз чындыгы бардыр деп илимдер академиясынын азыркы президенти Мурат Жумбатаевга келдик. Ал ага карата коюлган айрым бир айыптар карандай калп деп өзү башкарып жаткан учурда бир катар оңдоп түзөөлөр болуп жатканын айтты. Эми өкмөттүн токтомуна премьер-министр кол койгон. Мен болсо премьер-министрге баш ийем. Аны аткарышым керек. Анан баягы законсуз дегендей мындай деп атып, бүт юристтер карап чыккан, өкмөттүн юристтери баары карап чыгып, биздин юристтер карап чыкты. Анткени ал этаж берилген жок, ал убактылуу ошол жерге жайгашты деген сөз. Кыргызстандан чыккан окумуштуулар башка өлкөдө иштеп кеткен фактылар көп. Биздин өлкөдө иштеп жаткан окумуштуулардын алган айлык маянасы көчө шыпырып жүргөндөрдүкүнөн да аз болуп жатканын баары эле биле бербесе керек. Жыйынтыгында өсүп келе жаткан жаштар арасында илим билимге болгон кызыгуу жоголот. Жазгүл Кенжеева, Жолболду Байсаев, Ош Бирим жаңылыктары.